Дачасы конушунда орун алган учак кырсыгына 2 жыл болду. Али күнчө бийлик тараптан жардам көрсөтүлбөй жатканына жергиликтүү тургундар нааразы. Муну менен катар кандуу жүк кимге таандык болгону азыркыга чейин ачыкка чыкпай келет. Аткаруу бийлигин түкүрүк өкмөт атка кондурган жаңы кодекстер. Бул мыйзамдарга байланыштуу жарым айга жетпей коомчулукта нааразылык барган сайын күчөп баратат. Ал эми жума ичиндеги жагымдуу кабар Кыргызстандын футбол боюнча курама командасы Азия Кубогунда Филиппинди жеңип, тайпадан чыгып 8-1 финалга бет алды. Саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде апталык маалыматтардын корутундусун камтыган жума баян аналитикалык программасы. Кызматыңыздарда мен Кайрат Кенжебаев алгач бүгүнкү берүүбүздүн кыскача түрмүгүнө көңүлүңүздөрдү бурмакчыбыз. Дача судагы каргашага 2 жыл. Бул аралыкта авиа кырсык 39 адамдын өмүрүн алып эле тим болбой айыл тургундарын экиге бөлүп койгондой. Жакындарын жоготуп турак жайсыз калган эки көчөнүн тургундары дача судан көчүп кеткени менен бүгүнкү күнгө чейин аймакта күн кечирип жаткандардын көйгөйү чечиле элек. Ушул жерде Куран окуганы келдик, баарыбыз Куран окуганы келдик. Жаңы жылдын жаңырышы менен бир катар жаңы кодекстер жана мыйзамдар күчүнө кирди. Бирок жарым ай аралыгында коомчулукта нааразылыктар арбып, чийки мыйзамдарга сын пикирлер жамгырдай жаады. Жада калса аткаруу бийлиги түкүрүк өкмөт атка да кондо. Мейли вицелер келбей койсун, но министрлер келип жооп берсин конкретно. Мына бүгүнкү мына баарыбыздан көтөрүп атабыз. Жаңы кодекстер иштей баштагандагы проблемаларды. Кыргызстандын футбол боюнча курама командасы тарыхта биринчи жолу Азия Кубогуна катышып 8-1 финалга чыкты. Кийинки беттеш 21 январда болот, анда талай ээлери Бириккен Араб Эмирлиги менен ойнойт. жылдын 16 январы. Бул күнү аткан таң Бишкектин четинде жайгашкан дача суу айылына каргаш алып келип 39 адамдын өмүрүн алган окуя катары тарых барактарына жазылып калды. Андан бери 2 жыл өтсө да жергиликтүү тургундар жакындарын боздоп жоктоп келет. Аларга багышталып эстелик тургузулду. Мамлекеттен тийиштүү жардамдар көрсөтүлдү. Быйыл 16 январда 2 жыл мурун болгон күтүүсүз учак кырсыгынын курмандыктарын эскерип, расмий бийлик өкүлдөрү аталган жайга барып Куран окутушту. Тилекке каршы жакындарын жоготуп турак жайсыз калган эки көчө эл дача суудан көчүп кеткени менен бүгүнкү күнгө чейин аймакта күн кечирип жаткандардын көйгөйү чечиле элек. Анысы аз келгенсип авиа кырсык дача суунун калкын экиге бөлүп койгондой, айрым тургундар жашаганга кооптуу экенин жүйө келтиришет. Экинчи маселе учактагы жүккө байланыштуу. Тагарага ошол кездеги транспорт жана жолдор министри Жамшытбек Калилов Манас аэропортунун жанында кулаган Боинг учагында Кыргызстандын жарандарынын жүгү жок экендигин билдирген. Анын айтымында учак кулаганда ташылып келе жаткан жүк күйүп кеткен. Ал эми учкучтар отурган кабинетте табылган документтер боюнча Украина, Израиль, Испания сыяктуу өлкөлөргө таандык жүк ташылып келе жаткан. Бирок эл арасында дача сууга кулаган учактагы жүктүн аттуу баштуу айрым адамдарга таандык болгону айтылып келет. Өткөн жылдын 11 октябрында өткөн парламенттин жыйынында Өнүгүү Прогресс фракциясынын лидери Бакыт Төрөбаев дача сууга кулаган учак маселесин көтөрүп, кырсыктын айрым жагдайлары ачыкка чыкпай жүргүнчүлөрдүн саны, куткаруучулардын кечиккени, жүктүн ээси боюнча ар кандай кеттер бар экенин эске салганында бар. Буга байланыштуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин өкүлдөрү фактыларды тактап маалымат берилерин айтышкан, бирок азыркы күнгө чейин жооп боло элек. Дача суудагы учак курмандыктарын эскерүү чарасы жана арманын бийликке жеткире албай келе жаткан элдин маселеси тууралуу кийинки материалда сөз болот. Учактын канаты түшүрүлгөн эстелик, анын төмөн жагына жазылган тизменин арасынан жакындарын издеп көзүнө жаш алып саамга эскерген эл. Мунун баары мындан 2 жыл мурун дал ушул күнү дача суу айылында болгон каргашанын курмандыктарын, ата апаларын, балдарын, бир туугандарын жоктоп эскерүүгө чогулгандар. Кандай гана иш чара болбосун кечигип барууну салтка айланткан бийлик өкүлдөрү бул иретте жөрүлгөдөн жазган жок. Чогулган элдин эле эмес, маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнүн да чыдамы кете баштаганда биринчи вице премьер министр Кубатбек Боронов эл чогулган жайга келди.
Бул иш-чаранын максаты күтүүсүз болгон учак каргашасынан каза тапкан маркумдарды эскерүү, аларга багыштап Куран окуу. 39 адамдын өмүрүн алган кырсыктын өткөнү 2 жыл болсо, албетте курман болгондордун ордун эч ким эч нерсе толуктай албасы бышык. Алар үчүн мамлекет колдон келген жардамын, кенемтелерин төлөп, ал тургай учакка ээлик кылган чет элдик компанияга чейин тийиштүү каражаттарды бөлүп беришкени белгилүү. Жакындарын жоготкондор да жыл сайын бул датаны эскерүү күнү катары белгилешип келишет. Бул апааттын кесепетинен бир үй бүлөдөн жалгыз калгандар, 2-3 каза тапкандар, же толук ойдон бир үй бүлө дүйнө менен коштошкондор да болгон. Кайгылуу кырсыктан кийин ата энеси бир туугандарын таппай калган жакшылык учурда чоң атасынын колунда тарбиялануда. Бишкектеги Сапат билим берүү мектебинде 2-класста окуп жаткан чагы. Сапатта грамматикада окуйт, 2-класста окуйт. Абалы жакшы. Окуулары жакшы, бардыгы дайыма шүгүр болуп атат. Эч кимге мындай эч жамандык салбасын. Оюбуз эле ошо, түнүкүн ойлогонубуз, өлкөбүз тынч болсун. Элибиз тынч болсун, эч ким башыга мындай күндөрдү салбасын деп ойлогонум түнүкүн ошол. Расмий түрдө сөз берилип, элге көңүл айтып же каалоо тилегин билдирбеген биринчи вице-премьер министр Кубатбек Боронов маркумдарга Куран окутулган соң журналисттердин суроосуна гана жооп берди. Ага жабырлануучуларга бөлүнгөн кенемте, жергиликтүүлөрдүн көйгөйлөрү тууралуу суроолор узатылды. Бир да бүгүнкү күндө Туркиядан келген, мамлекеттен берилген, элдерден келген акчага могул туура эмес кетти, бирөө жеп алды деген кандайдыр бир доо арыздарды мен бүгүн угулепмин. Коопсуздук маселеси боюнча бүгүнкү күндө маселе бар. Мен дайым айтам, мисал катары дачасы эмес, бул биринчиден дачасы бул дача. Бүгүнкү күндөгү статусу бул жерде эл туруктуу жашай турган жер эмес. Мисалы үчүн илгери союзнонуна салынган дача болуп эсептелинет. Экинчиден мындай маселе биз дачасын чечиш үчүн эл туруктуу жашап, кээ бир айыл статусу, шаар статусу бар жерлерди чечишибиз керек. Жаман эл кылып андай бөлбөгүлөсүңөрчү. Жок, эми дейминчи, ушул жерде Куран окуганы келдик, баарыбыз Куран окуганы келдик. Күн чыра кетпей эмне кылыш керек? Мага айтпа, мен киргизтирип берейин силерге. Жок, эми кир. Мындан улам элдин өкмөткө болгон нааразылыгы жаралып, кырсыкта жакынын жоготкондор менен бүгүнкүгө чейин дача суу айылында жашап жаткандар ортосунда түшүнбөстүктөр болду. Анткени Манас аба майданына жакын жайгашкан айылдын үстүнөн күнү түнү учак өтүп тургандыктан жашообуз кооптуу деген элге да учурунда жардам берүү, инфраструктурасын жакшыртуу боюнча берилген убадалар бүгүнкүгө чейин аткарылбай жатыптыр. Инфраструктурага 6 миллион акча бөлүнөт деген, бөлүндү деген, эч кандай ошол акчадан бири дагы эч ким эч нерсе уккан жок, турабы, келген дагы жок, бизге бөлүнгөн жок. Биздин көчөнү кыдырып көргүлө азыр биз жашаган жердечи. Ал убакта ошол болгон кырсык болгон окуя күнү, мисалы үчүн, оор оор машиналар, аябай техника көп каттап, жолдор бузулган. Ошол жолдор азыр мына белчебизден баткак болуп, бала чакабыз менен ушунчалык кыйналып жашайбыз. Бизге келип чоңдор аябай абиш айткан, эч кимиз аткарган да жок, эч ким. Аткарбаса өлүп кетишсин. Бизден нормальный чыгып аткан суубуздун турбалары жарылганын жасап берип, жолубузду топурак кылып салышты. Жакшынакай кумдак, жакшынакай жолубузду топурак кылып, бала чака, менин балдарым чоңоюп кетти. Кичинекей жаңы садикке барган немелери кыйналып ала жатышат. Көчөлүү десе Кыргызстанда жер жок деп Абылгазиев оозу мурдун тимел кыш аяк кууураган чөп менен арчыган. 2 жыл какшап эле келатат. Кыргызстанда жер жок экен биз. Ички ичин Кыргызстандын ичиндеги мигранттарбыз биз, получается. Негизги маселе кырсыктан кийин чочуп калган эл башка жака көчүп кетсек дейт. Бирок жер тилкеси жок деген жооптон кийин аталган аймакка да айыл макам берилбей натыйжада көңүл бурулбайт. Учурда 2 жыл илгери учак түшкөн тилкени аллеяга айлантуу пландар түзүлүп, ал жумуш маркумдардын жакындары тарабынан ишке ашыруу аракети көрүлүүдө. Ал эми жергиликтүү эл нааразылыгын учурда да күнү түнү көйдөндө коркунуч жаралып 2 жыл болсо да чечилбей жаткан маселесин айтып биздин каналдын учурчак берүүсүнө келишкен. Анткени авиакырсык айыл элин экиге бөлүп, жакындарын жоготкондор менен моралдык жактан жабырлангандарды бири бирине каршылаштырып коюптур. Буга ошол мезгилдеги өкмөт, жабырлануучулар менен иш алып барган мамлекеттик комиссиянын мамилеси себепкер. Мындай мамиле бүгүнкүгө чейин уланып келет. Булар келет, келди. Түз жол кафелденген барат күл коюп кетет. Биз ошол жерден элдин үнүгүн бияка кайрылың, бияка чыгып кайрылып, биз тем угуп кетти десек жок, жан сакчылар киргизбейт, элин арага бөлүнүп калган. Эми мындай андан мурунку нерселерде дагы маселен ушул кырсык бардыгыбыздын немебиз да, бардыгыбыздын көйгөйүбүз да. Биз ошол жерде жанаша жашаган ортосу зымтор эле бөлүп турат, жанаша эле жашаган немебиз да. Силерге самолет түшкөн жок,
Самолет буларга түштү, силердин проблемаң эмес деген нерселер менен жарып атат дейдичи. Мен буларды четке кагып, же четте калтырбайм. Мынакей айтып атпайм, кышкы суунда чыгардык. Мен ушу келиним да суу ташып, биз деле жашаганбыз да дачадачы. Мен ушу жаш келиндер төрөсө суу ташыйт деп, мына кышкы суудан да чыгардык. Аны да колдоно албай коюшту. Үйүбүзгө чейин кирип атат, минтип атат, тинтип атат, ар бир жана бурамасын урлап кетишет. Ушу жашынакай мына өзүңүз жана айтып кеттиңиз, эки ташка атын жазып койгон депчи. Биз келип ушул эки таш турбасачы, балдарыбыздын аты жазылбаса, келип ошол ээн тала силер таштаган таштандыга келип сыйынат, баягы Куранубузду түшүрүп кетет беле. Кандай болгон күндө да 2 жыл мурун болгон кырсык 40 чукул адамдын өмүрүн жалмап, нечендеген үй бүлөнү кан жуткан, кайгыга салып учурда жашап жаткан тургундарды азырга чейин кырсык кайталанбайбы деген коркунуч кооптонуп келет. Бир адамга тиешелүү сырдуу жүктү алып учуп бараткан учак кимге тийиштүү экендиги аныкталганы менен жүк ээси ушул күнгө чейин табышмак бойдон ачыкталбай келет. Ал эми жергиликтүү элдин маселеси качан чечилип, бир жактуу бүтүм чыгарылат, азырынча айтуу кыйын. Шекер Сатыбалыева, Тынчтык Көлбаев, Жумабай. 1 январдан тартып жаңы кылмыш жаза кодексе, жазык процессуалдык жазык аткаруу кодексе, жоруктар тууралуу кодекс жана тартип бузуу жөнүндө кодекс күчүнө кирген. Андан тышкары пробация жөнүндө жана мунапыс жөнүндө мыйзамдар иштей баштаган. Бирок күчүнө кирген мыйзамдар тууралуу жарым айга жетпей, коомчулукта нааразылык арбып, аларды өзгөртүү боюнча сунуштар да айтыла баштаганы белгилүү. Соттук чөйрөдө өзгөртүүлөр тууралуу 2012 жылы президенттин жарлыгы чыгып, ага ылайык иштелип чыккан 5 кодекс, 2 мыйзам 2017 жылы кабыл алынган. 2 жылдан соң күчүнө кирмек болгон мыйзамдардын үстүнөн өкмөт тыкыр иш алып барып, тийиштүү аракеттерди көрүүсү керек эле. Депутаттар бүгүнкү абал чабал иштин кесепети экендигин далилдөөдө деп өкмөт өкүлдөрүнө ар тараптан суроолорду беришип, аткарган иштерин ар тараптуу сынга алышты. Муну менен катар өкмөт жаңы кодекстер жана мыйзамдар менен иштеш үчүн даярдык көрүү максатында былтыр 300 миллион сом бөлгөн. Алдыда 7 жылга белгиленген соттук укуктук реформа үчүн 3 миллиард 400 миллион сом каралып жатат. Анын ичинен 2019 жылы аткарылуучу иш-чараларга 744 миллион сом бөлүнгөн. Айрым алистер буга чейин сарпталган каражатка аткарылган иштер өтөсүнө чыкпагандыгын белгилешет. Чийки деп эсептелген мыйзамдарга каршы элдин нааразылыгы мындан ары да уланышы толук ыктымал. Ошондой эле жаңы жылдан бери кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри да иштеп жатат. Аны башкы прокуратура көзөмөлдөйт. Ал эми ИИМдин карамагында да тартип бузуу жөнүндө реестри бар. Жаңы кодекстер менен мыйзамдардын күнгө тескери тууралуу кийинки материалда. Ушул жылдын башынан тарта колдонууга берилген 5 кодекс, 2 мыйзам күчүнө киргени менен эл арасында нааразылык жаралып, түшүнбөстүктөр пайда болду. Бири өзгөрүүлөрдү туура деп кабылдап кубаттаса, айрымдары шылдыңданга чейин барышканы маалым. Мындан улам эл өкүлдөрү да ишке ашыруу механизмдери тыкыр иштелип чыкпагандыгын айтып, өкмөттүн маалыматын угууну туура көрүшкөн. Тилекке каршы парламенттин жыйынына тийиштүү жетекчилер эмес, алардын орун басарлары, статс катчылары келип кайдыгер болушкандыктан бул көрүнүш сынга кабылды. Мейли вицелер келбей койсун, но министрлер келип жооп берсин конкретно. Мына бүгүнкү мына баарыбыз көтөрүп атабыз. Жаңы кодекстер иштей баштагандагы проблемаларды ким жетектейт сиздерди? Ким жооп берет? Анан кийин бүгүн даярданып келиш керек да, улам улам баарын чыгара бербей. Силер эмне президент саясатына каршы деп атасыңар, өкмөт? Жообуз жок дейсиңер. Кана миграция башчысы? Жок. Кана башкы прокурор, кана соттор? Жок. Мына ушинтип отуруп өлкөнү силер чайпалта турган болдуңар. Жооңар жок келдиңер. Эчтекеңер жок келдиңер. Туура айтат Иса Шейшенкулович. Көзүңөр жылтырап отурат. Азыр бир суроого жооп бере албайсыңар. Талаш тартыш көпкө созулду. Соңунда талкууга жазылгандар ирээти менен суроолорун бере башташты. Канча ведомство, канча министерстволор бул мына 5 кодекс, 2 мыйзам алкагында ушу иш чарага кирилет. Уголовный кодекс, кодекс о проступках, аларда укук коргоо органдары катышат. Бул жерде генералдык прокуратура, ички иштер министрлиги, жаза аткаруу служба кызматы, экономикалык кылмыштарга каршы кызматы, мамлекеттик бажы кызматы жана дагы бир кызмат азырынып турат. Ал эми бузуулар боюнча кодексте, бузуулар боюнча кодексте. Бул жерде 37 госорган катышат.
Мыйзамды жүзөгө ашыруу үчүн бир катар иш-чаралар өткөрүлүп, жабдуулар алынып, кызматкерлерди окутуп, пай турал үчүн 300 миллионго жакын акча каражаты бөлүнгөн. 2 жыл даярдык катуу көрүлгөнү боюнча маалымат айтылганы менен жыйынтыгы белгилүү болуп калды. Мындан улам Бакыт Төрөбаевдин даярдык боюнча өзүңөрдү кандай баалайсыңар деген суроосуна кодекстерде мүчүлүштүктөр практикада кездешерин түшүндүрдү. Кодексте мына чыгып аткан мүчүлүштүктөр, мына баарыңыздар билесиздер, укук колдонуу практика стадиясында ушундай нерселер чыгат. Булар өзгөчө тартиби менен баягындай иретине келтирилет. Мыйзам кабыл алынган соң аны жүзөгө ашыруу механизмдерин өкмөт иштеп чыгуусу милдеттүү. Качан гана күчүнө киргенде ары бери чуркабай буга чейин шарт түзүп берүү керек болчу. Ошондо мүчүлүштүктөр минималдуу болмок дейт эл өкүлү Төрөбай Зулпукаров. Өзү мындай анализ деген болуш керек да мыйзам кабыл алып аткандачы. Өкмөт өзүнүн оюн айтып туруш керек да. Сөзсүз биз адашуу менен өзгөртүүлөрдү оңдошубуз керекпи? Минималдуу болуш керек практикадагы катачылыктарды берүүчү. Эмне үчүн жашырып атасыздар? Иштетүү кыйын болуп атабы же жеңил эле болуп атабы? Азыр мораторий бар экен. Качан өзгөртүүлөрдү киргизебиз? Штрафты ала албай атсак. Штрафты ала албай атабыз. Турат өлчөмү ала албай атабыз. Качан өзгөрүү керек? Эми азыркы мезгилде мисалы үчүн жергиликтүү бийлик органдарынын укугунда каралган бузуулар боюнча комиссия бар жерде штрафты ала берет. Эми комиссия жок жеринде алар комиссияны түзүп аягына чыгарыш керек. Бул ортодо келерки айдан тарта унааларды камсыздандыруу боюнча мыйзам күчүнө киргендиктен анда да мүчүлүштүк болбойбу деп санаа тартып жаткандар болду. Эгер даярдык жок болсо ал мыйзамга алдын ала мораторий киргизе турган оң. Талкууда даярбыз, баары аткарылат деп алып качан гана ишке ашканда кемчиликтер ор коюп чыгып калууда. Элге уят болгондон көрө мораторий маселеси да маанилүү болууда. Мораторий боюнча айтып кетсек, мораторий киргизилген, бирок эгер ошол ичиндеги коллизия же болбосо пробелдерди тегиздеш үчүн, экинчиси ошол конституцияга дал келиш үчүн иштелип чыккан өзгөрүүлөр болсо аны киргизсе болот. Соттук реформанын алкагында сунушталган 5 кодекс менен 2 мыйзам 2 жыл илгери кабыл алынганы менен 2019 жылы күчүнө кирери жөн жерден белгиленмеген. Бул аралыкта тийиштүү кызматкерлер мыйзамды түшүнө билсин, даярдыктан өтсүн деген милдеттер жүктөлгөн. Бул үчүн жабдуулар орнотулуп, күч тармагынын башын бириктирип, бирдиктүү реестрге туташтырып коюу эле маселе эмес. Жаңы шартка көнүгүү үчүн адистер окуулардан өтүүсү да каралган. Прокуратура системасындагы ар бир кызматкер семинарский занятие өткөрүлгөн башкы аппаратта борбордук аппаратта жана региондордо семинарский занятиялар өткөрүлгөн. Бүгүнкү күнгө чейин 350 тренер даярдалган бир жылда мурун эле. Кийин жакынкы арада декабрь айында баардыгынан зачет алынган баардыгынан. Мыйзамды жүзөгө ашырууга да оңбогондой каражат коротулганы белгилүү. Тобокелге салуу мүмкүн эмес. Колдонула баштаганына 17 күн болгондо 200 чукул сунуштар айтылганы өкүнүчтүү. Жыйында чет өлкөнүн тажрыйбасын колдонуу керек болчу. Эми кодекстерди иштеп чыккан жумушчу топтун жоопкерчилигин кароо керек деген сунуштар айтылды. Бул мыйзамдарды ишке ашырууда кайсыл өлкөлөрдүн опыттары эске алынды? Бул ыкма бизде Казакстанда бар. Биз негизинен кызматкерлерибизди ушу Казакстанга жиберип, ошол жерден окутуп аттык мына жакынкы областтарда. Бул оюнчук эмес силерге. Ошол себептен мен ойлоп атам, бул жоопкерчиликти биз бүгүн сөзсүз карашыбыз керек. Өкмөт деген бул туруктуу орган, премьер-министр келет кетет, өкмөт калат. Кайсы фракция, кайсы коалиция ушу өкмөттү түзгөн болсо, жоопкерчиликти алыш керек. Соңунда вице-премьер-министр жыйындан суранып кеткендиктен жаңы кодекстер менен мыйзамдар тууралуу маселе соңуна чыкпай келерки аптада парламентте кайра каралмак болду. Талдоочулардын пикиринде адам укуктарын сактоо жана коррупциялык көрүнүштөргө бөгөт коюу максатында түзүлгөн кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестри туура эмес. Анткени анда бир катар оор кылмыштардын өзгөрүп, мөөнөтү кыскарып кеткенин байкоого болот. Негизинен 20 жыл бою иштеп келген мурдагы кодекстердин базасында жаңы мыйзамдарды сынап көрүү менен жыйынтык чыгарууга болоорун айткан талдоочулар бул ирет даярдык чабал болуп калды деп белгилешүүдө. Зачем нужна была эта спешка? Эмне үчүн мынчалык шашылып кабыл алышты? Жаңы мыйзамдарды киргизүүнүн алдында пилоттук катары сынап көрүү керек эле. Негизин кабыл албай туруп дагы 2-3 жылга жылдырып койсо болмок. Бул аралыкта коомдук талкуу жүргүзүп, тренингдерди өткөрүп, майын чыгарып карасак оң болмок. Ал эми бийлик кодекстерди жаңыртуунун зарылдыгы бар экенин көптөн бери көтөрүп, эми гана мезгили келгендигин айтып келишет. Ички иштер министрлиги жаңы кодекстердин ишке кириши менен коргоо тармагындагы коррупциялык аракеттерди азайтууга жол ачылаарын билдирүүдө.
бир этапка өтүшүбүз керек болчу. Ошол эле эски болгон карай бербестенчи. Себеби биздеги коомдук мамиле, коомдук жашоо алдыга кара кетип атат, техника өнүгүп атат. А биз болсо баягы эле мурдагы эле журналдарга каттамай, же болбосо башка эски типтеги жумуштарды жүргүзүп атабыз да. Ушул биз келген система бул. Эл аралык практикада бул жаңылык эмес. Бул башка мамлекеттер көп жылдардан бери иштетип аткан. Эл аралык практикада иштеп аткан система болуп саналат да. Жаңы кодекстердин ишке киришиндеги негизги жаңылыктардын бири буга чейин эски мыйзамдардын негизинде өкүм чыккан же иликтенип жаткан кылмыш иштери кайрадан каралган турат. Бирок айрым адистер жаңы мыйзамдагы өзгөртүүлөр жакшы ниетти көздөгөнү менен аны ишке киргизүүдө бир катар кооптуу жагдайлар бар экенин айтышууда. Маселен, мыйзамдардын сакталышын көзөмөлдү күчөтүү зарыл. Шекер Сатыбалдыева, Эрмек Райымбеков, Жума Баян. Дубайда өтүп жаткан Азия Кубогунун тайпалык беттешинде Кыргызстандын футболчулары Филиппинди утуп алды. Улуттуу команданын жеңишке жетишине чабуулчу Виталий Люкс бирден бир себепчи болду. Анткени ал атаандаштардын дарбазасына 3 ирет топ киргизген. Натыйжада оюн 3-1 эсеби менен аяктады. Белгилей кетчү жагдай, Кыргызстан тарыхта биринчи жолу Азия Кубогуна катышып ийгиликке жетишүүдө. Улуттуу команда С тайпасына Кытай, Түштүк Корея жана Филиппин курамалары менен туш келген. Кыргызстандык футболчулар алгач 2 оюндан утулуп калган. Бирок акыркы оюнда мыкты оюн көрсөтүп, чемпионаттын плей-оффуна чыкты. Буга байланыштуу өлкө башчы Сооронбай Жээнбек футболчуларды куттуктап, жигиттер мекенчилдиктин жогорку үлгүсүн көрсөтүп, Кыргызстандын атын дүйнөгө даңазалап жатканын билдирди. Жеңиш кыргызстандыктардын баарына сыймык кубаныч алып келди. Оюн бүткөндөн кийин Бишкектин чок ортосунда күйөрмандар Кыргызстан деп ураан чакырып, колонна менен басып өтүштү. Азия Кубогунун финалынын 8/1 бөлүгүндө тагыраагы 21 январда Кыргызстан талай ээси болгон Бириккен Араб Эмирлиги менен ойнойт. Кененирээк кийинки материалда сөз болот. Бириккен Араб Эмирлигинде Азия Кубогунун этаптык оюндары жыйынтыкталды. Алгачкы беттеште Акшумкар Кытай курамасы менен ойношуп, бүйүрдү кызыткан оюн көрсөтүштү. Тең ата оюнда каршылаштардын шаштысын кетирип, бирок 2-1 эсебинде жеңишти алдырып жиберишти. Бирок эксперттер кыргыз футболчулары татыктуу оюн көрсөткөндүгүн белгилешет. Чемпионат Азияда 6 группа бар. Анан ушу жаңы правилалар кирди, ушу чемпионат Азияга. 3-чү место алган команда, 4 команда жакшы результат көргөзгөндөр, ошолордун шансы бар да. Биз могу мисалы Филиппинди Кудайым бурса утсак, аябай эле чоң шанстарыбыз бар. Экинчи тайм ачты улуттук курама 11 январда өткөрүп, анда Түштүк Кореянын спортчулары менен футбол талаасында күч сынашты. Дүйнө чемпионатына катышып, тажрыйбасы мол Корея командасы менен тең ата ойногон кыргыз спортчулары 1-0 эсебинде корейлерге утулуп калды. Бирок эки жеңилүү узасына карабастан команда тайпадан чыгуу мүмкүнчүлүгүн толугу менен колдонуш керек эле. Кыргыз футболчуларында 3 турда Филиппин командасын кандай гана абал болбосун көбүрөөк упай менен жеңүү милдети турду. Минимальная победа 0-1, которую Филиппиндер менен өткөргөн 3 беттешти эске салсак, экөөндө тең чыксак, бирөөндө жеңишке жетишкенбиз. Баарын эске алуу менен биздин курама болгон күчүн жумшап, олуттуу жеңишти көрсөтүш керек. С минимальной победой. Ал эми 16 январда Бириккен Араб Эмирлигинде өтүп жаткан Азия Кубогунун Кыргызстан үчүн тайпалык оюндары аяктап, Акшумкар Филиппиндин футболчуларын 3-1 эсебинде утуп, көптөн күткөн жеңишти күйөрмандарына тартуулашты. Үч голду тең атаандаштардын дарбазасына чабуулчу Виталий Люкс киргизди. Бул жеңиш Кыргызстан курама командасынын плей-офф баскычына чыгышына шарт түздү. Жалпы оюндун жүрүшүндө кыргызстандыктар атаандашынын дарбазасына 21 жолу сокку узатты. Анын 9 таамай барса 3 голго айланды. Ал эми Филиппин 10 жолу дарбазага топ тепсе, анын 3 туура багытталып дарбазага 1 тобу кирген.
Белгилей кетсек, Кыргызстан тарыхта биринчи жолу Азия Кубогуна катышып, ийгиликке жетишүүдө. Бул жеңишти бишкектиктер кызуу белгилешти. Кубанычы койнуна батпаган шаар тургундары калада кыйкырык сүрөөн менен борбордук көчөлөрдү кыдырып, Кыргызстан деп ураан чакырып, жеңишти майрамдашты. Айрым эксперттер кыргыз футболчулары алдыда жарым финалга чейин жетүүсү мүмкүн деген ойлорду айтышууда. Азия Кубогунун финалынын 8/1 бөлүгүндө Кыргызстан талайысы болгон Бириккен Араб Эмирлиги менен ойнойт. Маалыматка ылайык, мелдеш 21 январ күнү Бишкек убактысы боюнча саат 23:00 болот. Жерде отурчу, кээде аркы бетине барып отуруп, кээде болсо кыздардын жанына. Негизи ушул үчүнчү катарды жакшы көрүшү. Улуттук команданын Азия Кубогунда жеңишке жетишине себепкер болгондордун бири Фархат Мусабеков. Ал гол жаратуучу бир катар топторду чыгарып берип активдүү оюн көрсөттү. Мусабеков шаарыбыздагы 57-чи орто мектепте билим алган. Окуу жайдын директорунун орун басары Гүлү Карабалаевянын айтымында ал футбол дегенде ичкен ашын жерге коер эле. Спортко болгон таланты аны башкалардан өзгөчөлөнтүп турчу. Футболчунун мектептеги акыркы 2 жылында Гүлү Карабалаева анын класс жетекчиси болгон. Топ десе 2 көзү 4 болгон Фархат футболдун айынан далай жолу сабакка да кечиккен. Фархат негизи алсак аябай ойчул болчу. Чынында мындай сабак учурунда деле бир нерсеге мындай максат коюп ойлогон ойлор бар. Ушундай деп карасаң кээде даже мындай сабактарды көңүл бурбагандай сезилчү да, бир нерсеге аябай умтулгандай. Өзү абдан токтоо, абдан оор басырыктуу. Балдар менен аябай жакшы мамиледе болчу. Сабактарды жакшы окууга тырышканы менен топ ойногонду баарынан жакшы өздөштүргөн Фархат Мусабеков классташтарынын арасында бой көтөрүүнү билбеген жөнөкөй окуучу болгон. Мектепте окуп жүргөндө эле катарлаш футбол академиясында билим алып, спорт жаатындагы өнөрүн өркүндөткөн. Бирок мектепте география жана орус адабиятын сүйүп окугандыгын класс жетекчиси баса белгилеп өттү. Абдан көп балдар катышчу да ошо футбол секциясына. Андан кийин ошо чоңоюп калган класстарда мен билгенден ал чыңында канттан ошо жерден тренировка өткөрчү, даже керек болсо ошо жерде интернат бар деп айтчу да. Ошондо дагы калган күндөрү болгон. Чыңында сабактан калган күндөрү болгон. Бирок ошол себептерин ар дайым түшүндүрчү да. Эмне себептен ал ушул Кыргызстандын ичиндеги эле командалар менен ойнойбуз деп айтчу. Ал мезгилде биз чыңында азыр деле азыркы балдарга деле мындай түшүнүк менен мамиле жасайбыз да. Улуттун сүймөнчүгүнө айланган Фархат Мусабеков футболдун алгачкы ыкмаларын дал ушул өзү окуган мектеп үйрөнгөн. Окуу жайдан анча алыс эмес жерде Селмаш стадиону жайгашкан. Бүгүнкү күнгө чейин балдар ал жерде топ ойношот. Күн сайын машыгуулар жана убакыттын тары болгондугуна карабастан улуттук курамынын футболчусу мектепти жакшы аяктаган. Ну, наш Фархат, мы его так называем, наша звездочка. Биздин Фархатты мектептеги балдарга өрнөк катары айтабыз. Анткени бизде көп балдар футбол менен машыгышат. Жаныбыздагы Селмаш стадионунда Фархаттагы алгачкы оюндарын өткөргөн. Ал бул жерде 1-класстан 11-ге чейин окуган. Машыгууларына карабастан сабактан да жетишкенге аракет кылчу. Школу он закончил хорошо. Улуттук команданын курамындагы Фархат Мусабеков учурда 25 жашта. 2016 жылга чейин Абдышата клубунда, андан кийин Молдова Ода жана Өзбекстандын командаларында ойногон. Филиппин курамасы менен беттештин алдына башкы машыктыруучу менен биргеликте басма сөз жыйын өткөрүп, Мусабеков каршылаштарына жогорку бааны берген. Кайрат Кенжебаев, Алтынбек Кубанычбеков, Жумабаян. Ушуну менен бүгүнкү көрсөтүү соңуна чыкты. Коомубузда жалаң гана жакшы жаңылыктар болсун деген ниет менен бүгүнкү программабызды жыйынтыктайбыз. Сак саламатта болуңуздар.